Саламатсыздарбы, урматтуу мекендештер! Биз азыр Ала Тоо аянтында турабыз. Ала Тоо аянтында буга чейин Нооруз майрамы белгиленип келген. Былтыркы жылдан баштап коронавирус илдетин алдын алуу максатында белгиленбей калган. Алдыда биз азыр шаар тургундарынын майрамдык маанайын билмекчибиз. Биз менен бирге болуңуздар. Атыңыз ким? Атым Мариям, Токтогул районунан болом, Бишкекте жашаганыма 30 жылдын жүзү болду. Урматтуу кыргыз элим, бүгүнкү сиздердин кыргыз элинин, негизи кыргыз калкынын жакшынакай өзүбүздүн жаңы жылыбыз менен, куттуу Нооруз майрамы менен чын жүрөктөн сиздерди куттуктамакчымын жана сиздерге чын ден соолук, аманчылык, айдан аманчылык, жылдан эсенчилик жана жакшынакай ак жолтой жыл болуп, башыбыз бүтүн болуп, боорубуз бүтүн болуп, эсен аман, токчулук, молчулук, кирешелүү, берекелүү жыл болсун. Бүгүн эми мына өзүбүздүн кыргызыбыздын жакшынакай жүрөгү болгон борбор шаарыбызда, желектин түбүндө баардыгыңыздарга өзүмдүн чын жүрөгүмдөн каалоо тилегимди атап кетмекчимин. Бала чакабыз аман болсун, жерибиз тынч болсун, элибиз тынч болсун, алтын башыбыз аман болуп, азыркы жакшынакай биздин жакшынакай мынагу башчыларыбыз дагы, президент, баардыгынын жакшынакай бизге жакшынакай ак жолтой акылман, даанышман бизге баш көз болсун, мамлекетибиз бекем болсун, түптүү болсун, оор сыркоо болбосун. Айланайын, ушу Нооруз, кыргыздын жакшынакай жаңы жылы бизге жакшынакай ак жолтой жыл болуп, жакшылыкты, аманчылыкты, тынчтыкты алып келген ак жолтой жыл болсун. Анан кичине ырым бар эле, ушуну атап коеюн. Эми мынагу биздин кыргыз элинин мынагу куттуу Нооруз күнүндө кыргызыбыздын эң сонун ушундай бир салттуу, нарктуу, аябай сонун ата бабадан калган көп биздин өзүбүздүн жөрөлгөлөрүбүз бар. Бүгүн ипподромдо шартка байланыштуу, карантинге байланыштуу бүгүн көк бөрү болбой калган экен. Ошого арнап бир куплет ыр чыгаргам. Ошону кыргыз элине Нооруз майрамынын атынан бир ыр десте катары атап коймокчумун. Кыргызымдын шуңкар сындуу жигиттери, күлүктөрдү чапкыла, күлүктөрдүн добушунан дүңгүрөсүн жер шары. Кана, жигит, чамдагын, сен чамдагын, карап турба, чапкын атты. Кирип келди көптөн күткөн сенин Нооруз майрамың деп. Кыргызым, силердин жакшынакай Нооруз деген байрагыңар көкөлөп, кыргызыбыздын кызыл туусу асман тиреп көкөлөп, алтын башыңар аман болуп, элибиздин боору бүтүн болуп, жерибизде береке, киреше, жакшынакай даам толгон, токчулуктун, молчулуктун, оор сыркоонун келбеген ак жолтой жылы болсун. Өзүңүз. Байке, байке, сүйлөп берет. Ассалому алейкум, байке, кандайсыз? Алейкум салам, Нооруз кандайсыңар? майрамыңыздар менен. А, рахмат. Нооруз майрамыбыз менен, кыргыздын жаңы жылы кут болсун. Дүйнөдө тынчтык болсун, аманчылык болсун, жылдан жылга аман болоюк. Жакшылык кыргыз элине. Айта кетсеңиз, ушул Нооруз майрамы каяктан келип чыккан, тарых таржымалы жөнүндө билсеңиз. Нооруз майрамы бул мусулмандардын майрамы да, бул жаңы жыл да, жылдын жаңылашы, көгөрүшү, чөптөрдүн өсүшү дегендей, дарактардын жаңы өсүп чыгышы, ушул жаңы жыл да бизге, жаңы жыл. Кандай кылып майрамдайсыз бул майрамды? Маанайды көтөрөбүз, майрам ушул да, күн жылып атат, кыштан чыктык эсен аман. Биз Кадамжайдан келдик. Маанай жакшы, Кадамжайдан. Кадамжайдан. Баткен районунан. Бишкекти көрүп айланып жүрөбүз азыр. Маанай жакшы. Балдарым бар, ушул жерге келдик. Замандарыбыз тынч болсун. Ушундай жакшы замандар боло берсин. Нооруз майрам бул күн менен түндүн теңелген күнү. Мына жакшынакай жаандан кийин көк чөп чыгып, мындан аркы жакшылыгыбыз улана берсин, жакшылык жандай берсин, биз жашай берели, силердин жакшылыгыңарды көрө берели, ушундай жылдар дагы көбөйө берсин, ушу келечегибиз кең болсун, бактылуу таалайлуу болгула, жаштардын баягы ой максаты аткарылсын, ортодо ызы чуу, жанагындай митингдер жок болсун, айланайын, ошо көчөгө чыкпай эле койсун. Майрамдык маанай кандай, ошол жөнүндө айтып Маанай берсеңиз. Аябай жакшы. Аябай жакшы. Буга чейин кандай белгилечү белеңиздер? Мурда белгилечү элек, анча мынча ушундай Бишкекте келип айланып турат элек. Кайсы жактан келдиңиздер? Жалал Абадтан келдик. Атайын Нооруз Не. белгилеш үчүн. Жакшы. Майрамдык мындай салтанатты отмена кылып салганы сизди мешать эткен жокпу? Мешать деле этпейт, эми адам өзүнө каалоосу деп ойлойм. Каалаган киши эс алат, кааласа эме кылат дегендей. Нооруз майрамы бул өзү каяктан келип чыккан, тарых таржымалын билесизби? Нооруз майрамынын таржымасын билбейт экенмин. Экенсиз, э? Сиздерчи, кандай билесиздерби? Жа, биз деле билбейбиз эми, бул как жаңы жыл да, мусулмандар жаңы жылы. Мусулмандар. Ооба. Былтыркы жылга чейин дал ушул Ала Тоо аянтында иш чаралар өтүп келген, Нооруз майрамына арналган. Былтыркы жылдан тарта эпидемиологиялык кырдаалга байланыштуу Нооруз майрамына арналган иш чаралар өтпөй келет. Быйыл дагы Бишкек мэриясы тарабынан Нооруз майрамына арналган иш чаралар өтпөй тургандыгын айтышкан. Бирок ошого карабастан шаар тургундары жана коноктору майрамдык маанайда жүрүшөт. Баардыгыңыздарды Нооруз майрамыңыздар менен чын жүрөгүбүздөн куттуктайбыз. Эмки жыл дал ушул Ала Тоо аянтында баарыбыз бирге тособуз деген үмүт менен сиздер менен коштошом. Нооруз майрамыңыздар менен!